Ким китепти көп окуса, ааламды тааныйт, ой жүгүртүүсү жакшы болот, ошондой эле мындай аң сезими дагы бийик болот. Биздин ата энелерге, биздин кыздарыбызга, уулдарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Өздөрүнүн китепке болгон сүйүүсү, китепке болгон кызыгуусун дагы бир ирет далилдегениңерге терең ыраазычылык билдирем. Рахмат. Бир ай мурун уккам. Бир айдын ичинде бул китепти беш жолу окуп чыктым. Беш жолу окуп, мындай даталарды керектүү жерлерин тетрадка жазып, ошону иш кылганда, ошол менен экөөнү чогуу алып кеттим. Китепти окуйм үйдө, атамдар, апамдар ошол китеп окуган үчүн ошолор көрүп, биз деле окуйбуз. Окуучулар китепке кызыга баштагандан тартып, ал ата энени да тартып атат. Байкасаңыздар, көпчүлүк учурда ата энелер китепти азыраак окуп калышты. Ата энелерди көрүп өсөт эмеспи? Ата энелер китеп окуп аткан болсо, балдар албетте кызыгат.